Hey, welcome to another class, and today we're talking about friends' websites. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабакта биз friends websites же достордун вебсайттары деген текстке карайбыз. Let's begin. Millie is 17 years old and lives in Miami. Millie is 17 years old and lives in Miami. Millie 17 жашта жана жашайт Майамиде. She's got 204 friends, and she makes 2 or 3 more friends every week. She has got 204 friends. Анын 204 досу бар, and she makes 2 or 3 more friends every week. Жана ал 2-3 дагы 2-3 досту ар жума достошуп турат. Дос менен, About 20 of her friends also live in Miami. About 20 of her friends also live in Miami. Анын 20дай достору ошондой эле Майамиде жашашат. Also live in Miami. Some go to the same school and others go to the same music clubs and sports centers. Досторунун кээ бирлери ошол өзү барган мектепке эле барат, same school, ошол эле мектепке, and others go to the same music clubs and sports centers. Жана калгандары, башкалары, other бул башка, others башкалары. Башкалары ошол бир музыкальный клуб же спорттук бир борборго барышат. То есть ошол жактан тааныйт аларды. She often sees them. Алар менен көп көрүшүп турат. She often sees them. The others live in other cities and other countries. The others live in other cities and other countries. Башкалары башка шаар жана башка өлкөлөрдө жашашат. England, Canada, Japan. Англия, Канада, Япония. She never meets these friends, but she talks to them on the internet. She never meets these friends, but she talks to them on the internet. Алар менен эч качан көрүшпөйт, бирок алар менен интернеттен баарлашат. They are her Facebook friends. Алар анын Facebook достору. They're her Facebook friends. Because of websites like Facebook, Instagram, people can make friends online. Facebook, Instagram сыяктуу сайттардын айынан жардамы менен адамдар онлайн достошо алат. These websites are very popular all over the world, especially with young people. Бул сайттар дүйнө жүзүндө өтө популярдуу, айныкса жаш адамдардын арасында. Users have got their own homepage. Users have got their own homepage. Колдонуучулардын өздөрүнүн their own өздөрүнүн алардын өздөрүнүн баракчасы болот. They give information about themselves. They give information about themselves. Themselves деген өзү жөнүндө. То есть алар маалымат беришет, give information жөнүндө өздөрү жөнүндө. They make posts on their homepages, show photos, and give opinions. They make posts on their homepages. Алар өздөрүнүн баракчаларында постторду жаратышат. Show photos, фотолорду көрсөтүшөт, and give opinions, жана пикирлерди беришет. They write about their favorite films, music, and TV programs. They write about their favorite films, music, and TV programs. Алар өздөрүнүн
жакшы көргөн фильмдери, музыка жана ТВ программалары жөнүндө жазышат. Write about жөнүндө. For many young people, a good homepage is an important part of their image. For many young people, a good homepage is an important part of their image. Көпчүлүк жаштарга, жаш балдарга жакшы баракча алардын имиджинин маанилүү бөлүгү. Well, you all probably have Facebook, Instagram, or Одноклассники accounts, right? Сиздердин деле баарыңыздарда ошондой аккаунттарыңыз болсо керек. So, it's very important part of your image, right? Өзүңөрдүн image, өзүңөрдүн образ, өзүңөрдүн репутацияңардын кимдигиңердин bir маанилүү bir бөлүгү да. So, it says, то есть ошол аккаунттар айтат. Аккаунттар эмне кылат? Алар айтат. This is me. This is me. Бул менмин. I've got something to say. I have got something to say. Менде айтарга бир нерсем бар. These things and these people are important in my life. These things and these people are important in my life. Бул нерселер жана бул адамдар менин жашоомда маанилүү. Сүрөттөрдү киргизесиздер, тоже. And these websites are also an easy way to talk to a lot of different people. And these websites are also an easy way to talk to a lot of different people. Жана бул вебсайттар көптөгөн ар кандай адамдар менен баарлашууга оңой жол. That is why teenagers like these friends websites. That's why деген ошондуктан. That's why teenagers like these friends websites. Ошондуктан өспүрүмдөр достор баракчаларын, достор вебсайттарын жактырышат. But some people are worried that these websites aren't safe. But some people are worried that these websites aren't safe. Бирок кээ-бир адамдар бул вебсайттар коопсуз деп калатыр. To be worried, калатыр болуу. For example, it is impossible to know that the information on a homepage is true. It is impossible to know that the information on a homepage is true. Мисалы, баракчадагы информация, баракчадагы маалымат чын экенин билүү мүмкүн эмес. Okay? It's impossible to know that the information on a homepage is true. Perhaps the 16-year-old girl you talk to online is really a 40-year-old man. Perhaps, balkim деген сөз. The 16-year-old girl you talk to online, siz online сүйлөшкөн 16 жаштагы кыз is really a 40-year-old man. Чынында 40 жаштагы киши болуп калышы мүмкүн. Деп атат да. So here is some advice. Here is деген мынаке. So here's some advice деген ошондо мынаке бир аз кеңеш. Keep your page private. Өзүңөрдүн баракчаңарды жеке кармагыла. То есть жабык кармагыла. Private. Only friends can see a private web page. Бул деген эмне? Жеке баракчаны бир гана достор көрө алат.
Өзүңөрдүн досторуңа же бирөөнү дос кылсаңар. Do not put photos of yourself on your web page. Баракчаңарга өзүңөрдүн сүрөтүңөрдү жайгаштырбагыла. Do not put photos of yourself on your web page. Do not meet people that you only know because of the website. Do not meet people that you only know because of the website. Бир гана вебсайт аркылуу билген адамдар менен жолукпагыла. And finally, remember that online friends are fun, but they are not the same as real friends. And finally, remember that online friends are fun, but they are not the same as real friends. Жана аягында, and finally, жана аягында, remember, унутпагыла. Онлайн достор кызыктуу, but бирок they're not the same as real friends. Реалдуу, чыныгы достордой же чыныгы жашоодогу достордой эмес алар. Алар андай эмес. Okay?